жашап кетүүнү кааласаң $35.000 керек. Бул сумманы 2 ай аралыгында тауып, Индияга операцияга баруун кажет. Бул каражатты уккандан тарта Алтынай Абсаматованын жашоого болгон үмүтү күндөн күнгө өчүп, абалкыдан да мүнөт сайын оорлошуп барат. Денесин кымбат каражатка алынган дары-дармектер гана жөнгө салып келген болсо, эми алар да акырындык менен таасирин жоготууда. 5 жыл бою алышып, акыр аягы төшөккө жыккан боор илдети 37 жаштагы Алтынай Абсаматованын жашоого болгон үмүт шамдарын акырындан тирүүлүктүн катуу боронуна баш бактырып барат. Бирок ушул кезге чейин оору менен күрөшкөн жакындарын, жашоого алып келген 2 жашар баласын эстегенде эненин каңырыгы түтөп, терең улутунуп чер ала түшөт. Антпеске айласы да жок. Таңдан кечке Алтынай Абсаматованын үмүттүү демдерине ушул бөлмө, керебет күбө. Бир ирет дааратканага чыкпаса, башка кыймыл кылуу заар кантат. Аз эле басса бүткөн бой келбет энени сыркыратып, сыздатат. Ансыз да араң иштеп жаткан боор, кыймыл болоору менен денени шишитип жиберет. Ден соолугуна байланыштуу группага чыгарылып, ал үчүн 1700 сом төлөнөт. Бул сумма дарылардын жарым акчасына да жетпейт. Төрөгөнүмдөн кийин туберкулез дешти. Туберкулезге тапшырсам, анализим таза чыкты. Ошондо шишип кетип, суум кайтпай, ошентип эле ооруп анан кандан анализ тапшырсам, вирусу бар экен деп чыкты. Ошондон кийин ушинтип жатып төшөктө вирусум көп экен, ошо быды дейт, ошо жигерге суу толуп калат, ушинтип акыл эсиңди кетирет экенсиң. Ушинтип таблетка менен, больница менен эле болуп калгам азыркы күндөрдө. Каарманыбыз 4-классында сарык менен ооруган. Андан соң илдет билинбегени менен такай алсырап жүрчү. Бирок ал кезде маани берген эмес. Аял заты үчүн бүлөө күтүп, эне болуу бактысы биринчи орунда. Бирок биринчи турмушунан перзент жыттай албагандыктан коломто ураган. Андан соң экинчи бүлөө күтүп, көр тирилик жаш үй бүлөнү эмгек мигранты катары Орусия жергесине кетирген. Ал жакта бала багуучу болуп иштеп жүргөндө мурду бат-баттан 10-15 мүнөттөй канай берген. Этибарга алынбаганы менен ошондон тарта эле оору белги берип жаткан экен. Ооруп жүргөн кезде кош бойлуу болгондуктан илдет энени бир топ кайгыга салган. Кайын журту тарабынан жардамы анын баласын карап жатышат. Жолдошу Орусияга иштегени кетип, аз гана убакыттан соң кайра мекенине келе берген. Учурда ал да жумушсуз. Эч жерде иштебегендиктен кыйналам, апама келем. Апамдар карашып ататтар ошол. Акаларым карайт, алып келет, алып кетет. Ошо чогултуп беришеттер, больницага жатаарымда. Өзүмдүн шартым жоктугунан ошо апам карап атат азыркы күндө. 5 бир тууганмын. 3 акам бар, 1 укам бар. Ошолор Бишкекке жаттым, Кызылкияга жаттым, Учкоргонго жаттым, инфекционный больницага. Абсаматова үй бүлөдө жалгыз кыз. Илдет 3 жылдан бери аны өзүнүн апасынын колуна тапшырган. Ооруган кезде оорчулугун апасы тартса, жакшы болгон күндөрү кайненесинин үйүндө болуп келген. Эми такай пенсия курагындагы апасынын карамагында. Абсаматованын 4 бир тууганы тең кичинесинде сарык болуп ооруган. Мындан 3 жыл мурун Шумажал атасын дал ушул илдеттен улам алып тынган. Ошол кезде эне байкуш экөөнө тең билдирбестен 2 бөлөк бөлмөдө аларды караган. Кызынын да ооруга чалдыкканын атасы билбестен акка моюн сунган. Авам айтышпаптырлар. Дан переживать этет деп. Кийин Бишкектен келдим. Кызылкияда авам жатты. Авамды көргөнү барсам, кызым жакшыбысың эле деп койду да. Ошентип жакшымын деп келип 3 күн бу жерде жатсам, 3-чү күнү авам өтүп кетти. Үйгө чыгарып келди. 2 күн жатты авам наргүйдө. Ошентип эле өтүп кетти. Апам кыйналып кетти.
Anamdı karayıp жүгүрөт ояка. Али мага акча таап берет, жөнөтөт Бишкекке. Эки ооруду караймын деп өзүн нервден ооруп кыйналып кетти. Апасы Гүлдар Абсаматова 5000 тегерегинде пенсия алса, кызынын ар айда дарысы үчүн 20 миңге жакын каражат кетет. 3 жылдан бери мал, алма сатып, кайра эле аны кызынын дары-дарбегине сарптап келишет. Бир туугандары мүмкүнчүлүгүнө жараша акча маселесин чечүүдө көмөк көрсөтүшүүдө. Эки оорулууну карап жүрүп, Гүлдар Абсаматова өзүнүн да оорусу күчөгөн. Ал 13 жылдан бери нерв оорусунан жапа чегет. Алган пулдары, группа пулдары дәрісіге жетпейт. Мен пенсиямдан берем, карыз болуп болсо эми алып бир нерсе кылып дәрі-дәрмеге берем, балдардан сураймын. Сонтип дәрилеп жүрөм да, лечение кылдырдым. Алма сатабыз биче, şu быйыл алмаyan pul boyunca tatayvanda. 15 ming bir boldu alma. Sonday boydan kızma. Jardamga koştum. Pensiyamdan baldardı belgilep pulunlardan jardam kıla kızıma deyip o bolamdan alam, bu bolamdan alam sontip kızımdı liseyle kılıp düştüm. Elim, yurttu mana şu büyük Kırgızstandagi adamlardan jardam surayt dedim, mana şu kızım operasiya болгон pul жетпей kalsa daha bize jardam kılsa, жетip kalsa жақсы болот dedi. Şol men elimden şu jardam surayım. Эми үй бүлөнүн жалгыз үмүтү калың журтта калды. Анткени 35 миң доллар табууга мүмкүнчүлүктөрү жетпейт. Буга чейин да боор оорусунан жапа чеккен бир туугандарыбыздын абалына кайдыгер карабаган Ак ниет аманат фонду четте карап турбады. Мүмкүнчүлүктөрүнө жараша марафондорду уюштуруп, 20 күн аралыгында 20 миң доллар топтошкон. Бирок дагы 15 миң доллар талап кылынууда. Донор маселеси да чечиле элек. Бир тууган агасы макулдугун бергени менен анын да канында вирус бар экендиги аныкталган. Андыктан учурда каарманыбыз донорго да муктаж. Болушунча каражат жыйналып, мен жалпы отчетун берип коеюн. Сбербанк картасына чогулган аманат 290 миң, айылдаштары 180 миң, эл сомуна 90 миң, жана башка баардыгы чогулуп, марафондордон азыр алдыңыздарда отурган марафондордон чогулган акча 350 миң 418, жалпысынан чогулган аманат 1 миллион 341 миң сом жыйналыптыр. Көп түкүрсө көл болот. Келиңиздер, Алтынай Абсаматованын тагдырына кайдыгер карабайлы. Биз кайтар дүйнөдө күн кечирип келебиз. Эртеңки күнү кимди кандай тагдыр күтүп турганы табышмак. Сиз үчүн арзыбаган тыйындар каарманыбызды кайгыдан алып чыксын. Эгерде көрсөтүлгөн каражат топтолуп калса, 5 февралда операцияга жөнөп кетмек. Şu kolda бар insanlardan surarım. Kiçine jardam kılıp koysanızlar Allah'ın razıçılığı menен Kuda kalsa men dagı esen aman şu Indiyaga barıp operasiya olup jakşı bolup bilsem elge jardamım deyip şu men dagı elimdin arasında balam değerçit dep esen aman жүрөйүn. Şu balam жалгыз kalbasın dep Kudaydan ming tileymin. Karajatım joktuğundan jardam surap gelem. Şu